Жаңы жыл алдында Орусияда да адамдар көбүрөөк жакшылык кылууга аракет кылат. Бирок ал жерде тынчтык маселеси ойдогудай эмес. Украина менен чек арасына Орусия курал жарактарын топтоп жатат. Москва НАТОнун кеңейүүсүн жана НАТОнун чыгыш Европадагы аскерий аракеттерин токтотушун талап кылууда. Орусия эмнени айткысы келип жатат? Как далеко? Мен тышкы иштер министринин орун басарына Москва кансыз согуштун жыйынтыгын жокко чыгарууну көздөп жатабы деген суроо менен кайрылдым. Я бы сказал, что это не пересмотр. Биз кансыз согуштун жыйынтыгын кайра караштырып жаткан жерибиз жок. Биз батыштын соңку жылдарда өз территориясын Орусияны көздө кеңейткиси келип жатканда көңүл буруп жатабыз. Алар күч колдонуп жатат, жетишет. Словами enough is enough. Мамлекеттик телеканалы Владимир Путинден НАТОнун Орусияга жакын жердеги иш-аракеттери Орусиянын коопсуздугуна коркунуч туудурат деген ырастоосун кайталоодо. Москва болсо эскертүү таратты. Эгер Украина НАТОго кошулса же НАТО аскерий базаларын орнотчу болсо, биз Американын башына мылтык такаганга даярбыз. Орусия дүйнөдөгү эң мыкты гиперсоникалык курал жаракка ээ. Кубага болгон чабуулдарды өз башыңардан өткөрүп калбагыла. Кырдаалды курчутпоо үчүн кадамдарды жасоону сунуштайбыз. Болбосо бардыгы күл болуп күйүп калат. Радиоактивный пепел. Кремлдин сынчылары бул коркутуулар коопсуз, бул Москванын өз таасирин бекемдөө аракети деген пикирде. Кремль эмнени пландап жатканын билбейбиз, бирок президент Путиндин айткандарынан улам Советтер Союзу кулаганына 30 жыл болсо дагы Орусия кансыз согуштун натыйжасында территориясынан, державасынан арылып калганына катуу нааразы экени көрүнүп турат. Эгерде Владимир Путин Азраны артка кайтарууга аракет кылуунун учуру келди деп жетсе, бул Орусиянын коңшулары жана батыш үчүн чоң сыноо болот. Азыркы кезде орусиялыктар согуштун ордуна майрамга камынууну каалайт. Украина же батыш менен чыр чатак чыгып кетсе, Кремльде орус эли колдобойт. Я не хочу, чтобы вообще какие-то войны. Ирина согуш болушун каалабасын айтты. Мы большая семья, славян эли бир туугандар. Украиндар менен согушуп жатканыбызга чыдабайм, дейт Руслан. Орусия компромисс же согуш жолуна чөбү, бул чечим президенттин колунда.